Арстанбек Бешталиевич, сиздин пикир? Менин пикирим, ааламга жол айылдан башталат деп коет кыргызда. Анан айтаар элем, адам өзүн биринчи таанымайынча үй бүлөдө дагы, коомдо дагы, айылда да өзгөрүү болбойт. Бүгүнкү күндө биз көп эле мындай, кудайыма шүгүр, мингенге машинебиз бар, жашаганга үйүбүз бар, жетиштүү. Ошо бир гана жетпегенибиз, адам өзүн тааныбай атат, эмнеге жашоого жаралып келгенин. Адам өзүн тааныбай атат, бир кыла албай атат парз милдетин. Эң эле биринчи, сиз айткандай, бир кадам, эки кадам, үч кадам дегендей, адамдын жаны ааламдан келээрин билип, бул дүйнөгө кеткенде кайтыш болду деп коет, өйдө жака чыныгы дүйнөлөргө кетет. Ошондуктан адам өзүн тааныса, баардыгы ордуна келет эле. Мен анан үнөмдөп сүйлөйм. Рахмат. Токтайым Жумаковна, сиздин Можно, пикир? Пока мое время не трогать, я хотела спросить. То есть мы отвечаем на